Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандыктар, жалпы «Ылдам кабар» каналынын катталуучулары, жалпы көрүүчүлөрү, ассалому алейкум! Бүгүн 24-октябрь 2021-жыл, Ош Чапалак унаа базарындабыз. Кезек сиздер көрүп турган ешка поддержка унааларына келип калды. Видеого сөзсүз түрдө класстан басыңыздар, ар дайым активный подписчик болуп туруңуздар, туугандар. Бул 2-3 экен, объему. 90-жылы чыгарылган, 0558 менен 61 40 90 деген номерларда. Аба, канча сурап атасыз буга? 270. 270, э? Коробка механика экен. Пробег 361 000. Салондорду көрүп атасыздар, таза, жайында экен. Универсал. Базар канча сурады, ака? 200 канча? 200 сурады, бербедиңиз. Канча? 230бу? Канча бүтөт? Ошол 230. 230дардын тегерегине бүтүп калат экен, туугандар. Мына ушундай. Көрүңүздөр. Сыртында косметика иши жок, чынында келгенде. Аягына чейин көрүп туруңуздар видеону. Так, мына жерде дагы поддержка. Поддержканын пулу канча экен? Пулу? 200 кеми бар. 200 кеми бар, а? 91-жылы чыгарылган. Объем 2. 706 менен 26 06 81. Мына ушундай. Сүйлөшөбүз муну дагы. Так. Ал жакка өтөлүчү. Kia Rio. Сатылдыбы, ака? Жок. Канча сурап атасыз? 550 миң. Mercedes 124 универсал көрүп атасыздар. 1988 жылы чыгарган, дизель экен, туугандар. Телефон номерлары 705 менен 85 65 65, 88-жылы чыгарган, объем 2 экен. Каерде жүргөн, ака, бул Мерс? Караганда жүргөн Мерс деңиз, а? Канча сурап атасыз акчасын? Акчасы 140 кылды, бербей койдук дейт. Канча бүтөт, ака? Окончательный баасын айтып коюңчу анда биздин. 150 терге бүтүп калабы, а? 150 миңге бүтөт экен. Тез арада шашыласыздар, сурайсыздар, туугандар. Балким, мына болсо обмен жолдор болобу? Акча керек деңиз, а? Наличка дейсиз. Кара түстө, сыртында косметика иши деле жок. Люк иштейби, ака, люк? Люк иштейби? Люк иштебейт экен. Мына ушундай. Эми мына бул жерде эмнен экен? Мынаны караңыздар, чиркин ой, чиркин. Битти караңыздар, битти. Жакса, сөзсүз түрдө лайктан басыңыздар. 94 ешка. Кожаный салон, казан дискаларда. Кимден экен бул? Битти карап коюңуздарчы, битти. Кимден болду экен бул, а? Так. Баасын билбедиңизби? Баасын ким билди? Ээси жок экен, туугандар. Чатак болду да биягычы. Люк бар экен эле, 755 менен номерлары 11 11 83 экен. Объем 2 экен. 94-жылы чыгарылган, салонду көрдүңүздөр мына. Көрдүңүздөрбү? Коробка механика экен. Номерларга чаласыздар, бааны кыласыздар. Баасын билбедиңиздерби, ака? Баасы канча экен? Сизденби? Баасын билбедиңизби, ака, мынанын? Ошоналардан деле сурап атам. Жок экен, туугандар. Чалып көрөсүздөр эми, түшүнөсүздөр. Так. 210-ну кошуп коюнчу. 210 канча экен? Баасы? 550. 550, а? Россия экен, Россия. Россия, российский номер да? 550. Бунун чыгарылган жылы 2001 экен, объем 2.6, 770 менен 12 89 01 экен, туугандар. Байланыш бересиздер. Бензин дейт. Бу сен алтында болсо мен түгө берем. Шу боюнча номер алмаш. Азыр баасын билбедик эле. Баасын 270 миң экен, туугандар. Мына ешкан көрүңүздөр. Баасын билдик. Чалыңыздар, бааны кылыңыздар. Дагы бир ешка. Чыгарылган жылы канча? Баасы канча мунун? 400. 400 миң, а? 95-жылы чыгарган, объем 2.2 экен, 500. Салбай эле койсунбу? Анда баасы канча? Болду, а? Болду. 400 миң экен, туугандар. Мына ушундай ешка. Кожаный салон экен. Так, мынаны көрүңүздөр эми. Никель есть дейт. 990 менен 00 01 76 экен, 2 2 экен. 91-жылы чыгарылган. Эшик сиздерден эмес бекен бул? Мынау да силерденби? Дагы бир Мерседес Ешка, 94-жылы чыгарылган, 2.8 экен объем. 290 миң сом сурап атыптыр. 220 менен 109 11 709 деген номерларга байланышасыздар. Так, таныскаларда мына ушундай. Кимден экен, сиздерденби, ака? Ешка. Баасын жазып койдук, туугандар. Салондор да жабык экен, коробка автомат, простой комплектация, туугандар. Көрдүңүздөр. Байланыша бересиздер. Так, мына жерде гольф турат э, туугандар. Гольфта сурап коеюнчу. Бишкектен келген окшойт. Так, титан дискаларда экен, фараларын караңыздар, жасалгыланган. Мындай болуп ак болуп күйөт. Кеч. Объем 2 экен, 509 менен 54, 57, 57, 95-жылы чыгарылган. Гольфтун баасы канча экен, а? Ээси жок окшойт. Мына гольф сиздерден эмеспи? Ээси жок экен, туугандар. Номерларына чалып көрөсүздөр, кылычасыздар, аласыздар. Так, мында поддержка турат, ешка экен. Номерларын көрдүңүздөр, 93 2 2 экен объем. Кимден болду экен бул? Салондор жайында экен. Тап-таза, кап-кара, көрдүңүздөр. Коробка механика. Кимден экен мынау? Силерденби, кам? Баасын билбедиңби? Баасы 320 миң экен, туугандар. Дискаларды көрдүңүздөр да. Мына ушундай 320. Так. Чегет аткан мерстер бар экен, а? Ешкалар. Бул жерде Ауди турат, көрүп атасыздар. Мынау канча экен? Мына БМВны сурап коеюн, туугандар. BMW. БМВнын пулу канча экен? 320. 94 экен жылы, 2 экен объем. 706 менен 91 34 22 экен, туугандар, номерлары. Көрдүңүздөр да дискаларды. Так.